Гүлзат Мамытбек кыргыздарымдын арасында жүргүм келет. Өзүн ааламдын деми деп атаган айтылуу блогер. Гүлзат Мамытбек таанымал болуунун начар жактары тууралуу оюн бөлүштү. Таанымал болгон менен белгилүү болгондун өзүнүн жаман жагы бар. Сен ар дайым жашынып, көз эйнек тагып жүрүшүң керек. Болбосо жүгүрүп келишип, сүрөткө түшкүлөрү келип, кеңеш сурашып, жаныңда болгулары келишет. Бирок мен дагы адаммын да. Өзүмдүн мекендигим, эркиндигим керек. Элдердин арасында, кыргыздарымдын арасында жүргүм келет. Көз эйнек тагынбай, жашырынбай. Кымбаттууларым, менин мага жөн гана силердин араңарда болууга мүмкүндүк бергилечи, деп өтүндү Гүлзат Мамытбек. Белгилей кетсек, блогер жакында Бишкекте өзүнүн алгачкы жеке концертин берүүгө кызуу даярданып жатат. Маалымат булагы Заман Жекиткейжи. Төкмө акын Алы Туткучев эстрада жылдызы болобу? Кыргыздын Актаңдай белгилүү төкмө акыны Алы Туткучев комузда кол ойнотуп ырдап келсе, эми эстраданын коштосунда жана аккордеонду тартып ырдаган ырыт социалдык түйүндөргө коюлду. Комузда гана кол ойнотуп, заманга жарашарларды төккөн акын Алы Туткучев аккордеонду созолонтуп эне тууралуу "Күн каалайм кеч кирбеген" аттуу ырдаганы коомчулукка абдан жакты. Эстраданын коштоосунда аткарган ыры байтору деп аталат. Ырда күлүк аттар, алардын асылдыгы даңкталган. Комузда кол ойнотуп куюлуштура төккөн акын буга чейин Эл Ээрчиси эстебес тобунун концертинде аккордеондун коштоосунда ырдапта көрөрмандарынын черин жазган эле. Акындын аккордеондо, комузда, эстраданын коштоосундагы ырлары коомчулукка бирдей жакты. Жана ага мыкты деген гана каалоо тилектер айтылууда. Маалымат булагы Заман Жекиткейжи. Группстрой курулуш компаниясы Айсулуу Тыныбековага батирбелик кылды. Кыз келиндер арасындагы күрөш боюнча дүйнө чемпиону болгон Айсулуу Тыныбековага Группстрой курулуш компаниясы батирбелик кылды. Аталган компаниянын жетекчиси Алмаз Тиленов спортчунун жеңиши менен куттуктап, жаңы салынып жаткан турак жайдан бир бөлмөлүү батир берерин айтты. Сиздин утушуңузга кубанып сүйүнүүчүбүз койнубузга батпай, өзүбүз уткандай болуп үй бүлөм менен толкунданып отурабыз. Үй бүлөмдүн жана биздин курулуш компаниянын аттан сизге жаңы салынып жаткан Сулайман Тоо аттуу турак жайынын бир бөлмөлүү батир берели деп чечтик. Маалымат булагы Элдик Чекит Медиа. Кайрат Пиримбердиев кимдин жамбашын кармап каттуусунга кабылды. Ырчы Кайрат Пиримбердиев өзүнүн Instagram баракчасына Кореяда эстеликтин жамбашын кармап түшкөн сүрөтүн жүктөп, "Сындагыла, уяты жок, бетиң барбы жана башка улантыкыла" деген билдирүүсүн жазып каттуусунга кабылды. Интернет колдонуучулардын көпчүлүгү "Кайрат, сен эле адамысың, уялсаң болом" деп жазса, айрымдары тамаша иретинде "Ой Кайрат байке, жыргайсыз го" деген пикирлерин жазып калтырышкан. Маалымат булагы Аргумент Чекиткейжи. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, пополнить счетко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.